Баткен облусуна караштуу Лейлек районунун Максат айылында жаңы курулган үйлөргө көчүп кирип жашай башташты. Апрель айынын орун аягында алган чек ара окуясында тажик тараптын кол салуусунан Максат айылы эң көп жабыркап 84 үй толугу менен өрттөлүп, жашоого жараксыз болуп калган. Өлкө башчысынын көзөмөлү менен жапа чеккен айылдарды тез арада калыбына келтирүү иштери колго алынып, өлкө эгемендүүлүгүн 30 жылдыгына карата Лейлек жана Баткен районундагы 140 үйү толук бүтүрүп, пайдаланууга берүү мерчемделген. Максат айылынын тургунунун айтымында жаңы курулган үйлөрдүн сапаты жакшы, бирок биздин мурдакы үйлөрүбүз паксадан курулуп, дубалы калың болчу. Азыркы үйлөрдүн дубалы жука болгондуктан ок атылса өтүп кетиши мүмкүн. Мен ушул Максат айылында жашоочусу, ушу жабыркануучу болом. Мен Бостонов Зайырбек Абдыжапарович. 15 жылдан бери Максат айылында жашайбыз. Ушу көйгөйлүү күндөргө карата ушундай үйлөрүбүз күйүп, андай үйлөрдү куруп берди. Эми кандай десем, бул үйлөр эми жакшы условиясы менен бүт баары бар. Эми бүт азыр ушу үйгө кирип жашап атабыз. 3-4 күн болду киргенибизге. Ушу президент келип кеткенден кийин үйдү ачылыш кылгандан бери жашап атабыз. Эми үй көрүнүш эмелери бүт баардыгы жакшы условиясы менен. Бирок мурдагыдай эми өзүбүздүн үйүбүз баягы кесектен болсо дагы стена калың болгон. Ок соого атышты баягындай эмеден кичине тосоп да калың. Бул эми жука экен стенасы 10 сантиметрлик. Дээм кандай бул? Кудай өзү сактасын го, бир эме болуп кете турган болсо тешип куктап аткан жериңде тынчый бересиң да окшоган эмеде. Дагы бир тургундун айтымында үйлөргө жылуулук жана суу орнотуп беришсе жакшы болмок. Кыш да жакындап калды. Өзүбүз жылуулук орнотойлу десек, үйдүн кайсыл жагына орнотууду билбей жатабыз. Азыркы учурда үйүңүздөн бүтүп кирип алыпсыздар. Ай ичидеги шарттары, акыбалдары кандай болуп атабыз? Мисалы жагып атабы? Ооба, жакып жатыпты. Үй жакшы. Кудайга шүгүр. Куруп бергенлерге шунчалык кылып беришти. Үйгө шу топлейнанын бабакыраак ава соолмастан кийгизирип берсе ушунсуга эм шүгүр кылардык. Хаммасы жакшы, 5 комната, кухня менен туалет, баня, хаммасы бар, бардыгы. Ушу топлейнаны кийгизирип, ысык суу, суук суу, суу кийгизирип берсе, суу ичер суу кийгизирөбүз дешкен жок, азыр кирген жок. Ушулар болгондо жакшы болорду. Ава соогунча азыр бетке печке койсок эм, билмейбиз кандай коебуз печкени. Топлейни коюп берсе яны жакшы. Баштаганы алы келген жок топлейни. Шу. Мен жашайм ушул жерде. Бул жерлер адыр эле. Кудайга шүгүр, мына суу чыкты, мына элибиз мына көгөрүп турат, бар жокпу? Мектебибиз курулду, мына десатыбыз курулуп баратат, мына пабыбыз курулду, мына милисахана курулду. Мындай жок эле да мисалы. Мына конторубуз бар, контор курулду. Кудайга шүгүр, мына ушунчалык өкмөт карап жатат. Бирок бизге карагандан дагы эң зарыл нерсеси бизге мына ушул чек ара маселеси да. Чек ара маселени бизге кандай үмүтүбүз бар биздинчи? Үмүтүбүз бар. Келечекте биз Кыргызстанды элибиздин жүрөгүдөгү көйгөй маселеси чек ара. Чек араны биз коргойбуз деген ниетибиз бар да. Биз патриоттун эли патриотпуз мындайча айтканда. Эл үчүн биз жаныбызды дагы беребиз. Мына Кудайга шүгүр ушунчалык болуп келатат. Бирок болгону менен тыянак бизге чек араны чечип берсе да. Тездетип бизге чек араны мынау Кыргызстандын жери, мынау Тажикстандын жери деген үмүт менен мына келечекте балдарыбыз жашап кете турган мына элибиз бирге дагы эл кошулуп эл болуп кетишке биз үмүттөбүз э. Жасмина Сайдиманова, Салам Медиа, Баткен.